Салам алейкум, достор! Мынакей, бизде азыр учениктерге диагностикалар келди. Ар бир ошо бизде окуп аткан балдарга мына диагностика алып келип беребиз. Россиядан сатып алдык, СДЭК компаниясы менен алып келдирдик. СДЭК деген компания ошол Россияда туруп акчасын төлөп коесуз, Бишкекке алып келип берет. Ушул жакта даректерин алып алат. Азыр булар комплектинде. Мына, мисалы, бул диагностика. Көбү вопрос сурайт да, кандай диагностика жакшы деп. Бул Лаунч фирманын взломный версиясы, Диагзон фирма, то есть обновление где-то 5000ге чейин болот. Ошол Лаунч менен бирдей эле, иштештери да бирдей. Мына, ОБД разъем, ремени, бул болсо планшети. Бул планшет, анан мына планшеттин коробкасы. Так, буларда бир жыл бесплатный обновление болот. Бир жылдан кийин жаңы машиналар чыгып, обновление требует этсе, уже алардын обновлениясын кааласаңар, обновление кылып иштетесиңер, кааласаңар, обновление кылбай койсоңор дагы боло берет. Ошол жаңы машиналарга, бир эки машиналарга түшпөй калат. Обновление кылып койгонуңар негизи жакшы. Бул жакта сим карта сала турганы бар экен и зарядник бул жагында. Бул болсо эмес экен, головкасы. Болду, бунун ичинде башка эчтеке деле жок. Анан гарантия талондору болсо керек. Бул ошол илип алганга ремень. Мына планшет өзү. Так, планшетте мына чехол чыгып кетти. Мына чехолу мындай болуп кадалат. Буну атайын уже келгенде мындай атайын мына чекесинде, баягы түшкөндө ударный чехолдор менен келет. Ичиндеги программаларын полный уже жазып, даярдап койгон болот. Негизи көп адамдар мына ThinkDiag алып туруп, ичине прошивкасын сатып алып, өздөрү кылышат. Ал жакшы, бирок аларда обновление проблема болуп калат. Кийин обновление кылышыңар кыйын болуп калат, себеби дайым өзгөрүп турат да. База кээде ачык болуп, кээде жабылып турат. Ошон үчүн атайын фирмалар менен иштешкениңер жакшы болот. Алар биринчиден мына планшеттин характерин жакшы билет, кайсы планшет кандай кылып көтөрөт, канчалык деңгээлде жакшы иштеп берет, ошолор полный болот. И планшетте полный өздөрү готовый кылып коюшат. Бул жактачы ичинде баардыгы готовый болот. Мына, мисалы, уже планшет готовый, 100% заряд менен. Мына Диагзон, бул Лаунчка эле экөө бирдей болот, иштери абсолютно окшош, иштештери дагы бирдей. Локальный диагностикага киресиңер, шустрый, полный иштештери. Лаунч кандай иштесе, ошондой. Лаунч кылган иштерди 100% кыла алат. Бул жерде мына Азиядагы машиналардын баардыгы бар, мисалы, Honda, Toyota, Lexus. Мына бул жерден китайский, европейский, американский кылып тандап же болбосо мына общийге кирип алып да издей бересиз. Бул жерде баардык машиналар бар, готовый, ушул бойдон келет, кыйналып отурбайсыңар. Обновление кылганда дагы ушул адамдардын өзүнө кайрыласыңар, өздөрү обновление кылып берет. Обновлениясы 5000, 6000ге жакын болот. Өздөрү жардам берет да, мисалы, кайсы фирмадан алсаңар. Анан бул ThinkDiag, азыркы ThinkDiag 2 деген эң акыркы, эң жакшы ОБД разъемдордун бири. Бунун жакшы жери мындай идиште келет. Ичин ачсаңар, өзү ОБД разъем, адаптер, баягытан бери эле ОБД деп атам, адаптер разъем менен келет ичинде. Бул болсо баягы суу болгондо суунан соро турган, атайын салып коет. Аны пакетинен ачып, ичине салып койсоңор. Анан бул разъем өзүндө келет дагы, буну мындай кылып иштетсеңер жакшы болот. Катырып аласыңар. Уже бул азыр даяр келген да, бүт нерсеси даяр. Азыр буну сразу эле компьютер, машинага сайып иштете бересиңер. 16 разъем менен келет. Азыркы 2000 жылкыдан жаңылардын баардыгы разъем 16 болот. 2000ден ылдыйкы машиналарга иштейм десеңер, анда 20 000ге комплект, полный разъемун аласыңар. Бул диагностиканы мен аркылуу заказ берсеңер дагы болот, өзүңөр дагы заказ берсеңер болот. Мисалы, өзүңөр заказ берсеңер, кандай кыласыңар? Гуглга жазасыңар, российский сайттарда өздөрү ар кыл эмелер бар, сайттар бар. Биз могу фирма менен иштешебиз. Бул жерде дареги мындай экен, мынакей номерлерге WhatsAppтан сүйлөшсөңөр болот. Ушундай кылып өздөрү салып жиберет. Ошол жактан барыштын дагы кереги жок. Ушул сразу өздөрү могу эмне деген фирмалар, СДЭК деген фирмадан салып жиберишет. СДЭКке дагы ушул жактан туруп эле акча которуп коесуңар. Бул жерден туруп Сбербанкка, М банктан эле которуп аласыңар акчаны. Болду, мына готовый келди. Бул ОБД разъем 2000ден жогору Мерседес, Тойота, Лексус, корейский полный ушул аппарат кадимкидей иштей берет. Лаунч кандай иштесе, баягы 1500 долларлык лаунч кандай иштесе, ошонун баардык ишин кыла алат. Ошон үчүн баарыңарга советую: жаңы үйрөнгөндөр ушул лаунчту эле алып, кадимкидей 100% иш кылсаңар болот. Баарыңарга ийгилик. Ассалам алейкум.